Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүнкү видеодо биздин Неостиль компаниясынын жаңы проектиси жөнүндө видео презентация кылып бергенге аракет кылабыз. Биздин YouTube каналыбызга жазылып жана лайк басканды унутпаңыздар. Сиз көрүп турган эки кабаттуу үйдүн проектиси Көк Жар жакта жайгашкан. Жердин өлчөмү 4 соток, ал эми үйдүн узун туурасы боюнча 12,6га 12,5 метр түзөт, демек 242 квадраттык метрди түзөт. Үй өзү эки кабаттуу, заманбап хай-тек стилинде жана фасадтарына ар кандай жыгач мрамор элементтер менен иштелип чыккан. Үйдүн чатыры, мындай айтканда, односкатный түрүндө жасалган жана караңгы түстөгү металлочерепица менен капталат. Кардырыбыздын каалоосу менен ушундай терраса жана балкон чыгарылган. Террасада чай иче турган эмириктер коюлат жана ушундай жыгачтан жасалган декоративдик композиция менен кооздолгон жана ал ошондой эле тосмо функциясы сыяктуу ойнойт. Үйдүн стенасы HPL панель деген ачык бежевый түстөгү материал менен капталат, терезелери пластик антрацит цветте коюлат. Үйдүн короосунда өзүңүздөр көргөндөй эле оң жагында жашылча мейкиндик жана бадалдар отургузулса, короонун сол жагында эки унаага эсептелген навесной гараж жайгашкан. Жарыктандыруу боюнча шыптарында ушундай софит жарыктандыруулар менен жабдылат. Короодо болсо ушундай узун төрт бурчтук сапаттуу 360 градуска жарык менен камсыз кыла турган көчө жарыктандыруулар орнотулат. Короонун капталышы ушундай өзгөчө боз цветтеги брусчаткалар коюлат. Биринчи кабатына өтсөк, сиздер көрүп тургандай эле тамбурдан холго кирип, андан кийин бизге оң жактан ашкана бөлмөсү чыгат. Андан ары бизге чоң кенен конок бөлмөсү, сол жактан уктоочу бөлмө, жуунуучу бөлмөлөр, техникалык бөлмөсү жана маңдайдан эки кабатка чыга турган тепкич жайгашкан. Экинчи кабатында лестница менен чыгып келгенде чоң холго чыгабыз жана көрүп тургандай эле үч уктоочу бөлмө, эки жуунуучу бөлмөлөр жана гардеробный жана иштөөчү бөлмөлөр жайгашкан. Эгерде сизге дагы ушундай сыяктуу заманбап, кооз, өңү ичи туура чийилген проект керек болсо, биздин Неостиль компаниясына түз чалып же соц тармактар аркылуу кайрылсаңыз болот. Анда эмесе видео презентация сонуна чыкты. Дагы жаңы сонун ар кандай проекттер чыгат. Силер менен көрүшкөнчө!